Ассаламу алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Соната New Rise автоунаасын, такси автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Ушундай болгон туманниктерди, достор. Бул автоунаабыз 2017, 11-ай, 2017ге 18, пробег болсо 410 000 деп турат эле. Азыр ичине киргенде көрсөтөбүз дагы. Так, ошол комплектациясы жакшы, такси, дөңгөлөктөрү жаңы. Достор, бул автоунаа да сатылат. Так, краскасын айтсак, башында эле краскасы, достор, крышада бир, эки, үч, төрт деталда краска жок, калган баарында краска бар да. Ошондо бир, эки, үч, төрт, беш, алты деталда краска бар, төрт деталда жок. Ушундай, достор. Могулар сыйрсаңыздар болот, сыйрып саласыздар, андан кийин айдайсыздар крышаны жамап коюп туруп. Так, бисмилла деп ачканда, бул жакта 2017, 2017ге 18. Бул жактан көрсөңүздөр, 17, 11-ай, 21-күн, ушундай. Так, электропакет бул жакта, достор, сиденьялар, орундуктар электро кыймылдаткычта. Мындай кичине айрылган сыяктуу жерлери бар, сырты көчүп калган да, айрылып кеткен эмес, ичи көрүнүп. Так, бисмилла деп отурганда, мынакей, достор, бул жакты көрсөңүздөр болот. Мультируль жакшы. 413 000 оригинал пробег деген, достор, ушундай. Так, печка иштеп атат. Ох, акырын азайталы. Подогрев сиденья иштеп турат го, обдув да бар, достор, үч режимде иштейт. Ушундай жөнөкөй эле ключтө, смарт ключу бар, ушундай. Так, ички тарабынан видеорегистратор жок экен. Ушундай, бисмилля деп башка жактарын көрсөтөлү. Ол жактан текшерип көрсөңүздөр болот өзүңүздөр, канча чыгат пробег, оригиналбы, оригинал эмеспи. Биз сурасак, оригинал деп айтты. Ушундай, ичи таза, могу чехол менен экен. Так, мынакей, достор, газ эки объем, такси, запаска бар, заводской герметикте. Бул жактар ключтөрү бар, чыгарып коелу, чыгарып коелу. Бая салыптыр таксист байке. Ушундай, дөңгөлөктөрү да жакшы, достор. Арты бир аз кетип калган, бир 70%тиби, асты жаңы, достор. Окей, ачканда ушундай. Бул жакта да күзгүлөр бар. Так, шпаклевка бар могул жерлерде бир аз. Ушуну карасаңыздар, жарылып калган бир аз, бир аздан. Бул жакта ушундай жери бар жарылган. Кыргызстанга баргандан кийин ушул бойдо айдайсыздар. Эгер жарылып болбой калса, анан карап коесуздар да, ага чейин жүрө берсеңиздер болот. Акчасын айттымбы, айткан жокмунбу? Акчасы 5700 доллар. Мынакей, жапжаңы бул жак. Бул автоунаабыз жасалган, бир аз урулган болчу, бампер кетип, могу радиаторго чейин кеткен болчу. Могул жактар бүтүн болчу, сүрөттөрү бар. Андан кийин могул кайра ремонт кылыптыр да, ошондо могунун жаңы коюлду. Калганы ошол бир фара кеткен, бир фараны коюптур, кайсыл жагы экенин билбейм, сүрөттөрү бар. Бул жактар буралыптыр, достор, буралыптыр. Могул өзүнүкүн кайра ремонт кылган окшойт, себеп моундай турат. Буралыптыр, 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 достор, бирок сөөгү таза. Астынан эле бир аз удар болгон да, ушул жерден беле, радиаторго чейин кеткен болчу. Ошол, эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар, сиздерди Ватсаптан күтөбүз. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер! Ассалам алейкум.